Үстүн эми сайды мына. О, үстүнкү азуну. Көрүнүп атабы? Мына азуну ылдыйын былтыр сайган. Мына томпойтуп, бармактай кылып сайган азу. Азу сайган ат өтө күчтүү болот да. Бармактай баягы чоң азу деген. Башычы башы калпаш экен. Башында бир чымчым эт жок мына. Так. Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандастар. Биз бүгүн Кара Суу жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Маданият айылында турабыз. Маданияттан өзүңүздөр көрүп турган аттын келишкени, тарых таржымалдуу линиясы бар, атактуу, легендарлуу, мына Средний Азияга таанылган сур коёндун линиясынан бир ат Жеңиш саяпкерден сатылат экен. Атты байкаңыздар, туугандар. Таза кыргыз жылкы издегендерге тарых таржымалдуу аттын линиясынан чыккан ат сатууга чыкты. Эми сиздер менен маалыматына чогуу күбө болобуз. Лайк басууну унутпаңыздар. Кандай, кайсыл жерден келген, өзү айтымына караганда сур коёндун түз линиясы, чогуу күбө болобуз. Жашы канчада болгон, маалыматты саяпкерден сурайбыз, туугандар. Лайк басууну унутпаңыздар. Жеңиш ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Аттын буюрса зору баягындай таза кандуусу чыгат экен буюрса. Кааласа, машалла. Саламат, иштериңиз жакшыбы? Шүгүр, шүгүр, рахмат өзүңдөн. Бул баягы сур коёндун линиясынан дедиңиз эле. Ооба. Аттын эми жашынан баштайлы, мындай как баш келишкен ат экен, бычымдуу, жоон жолпу келген. Жашы 2 асый. 2 асый. 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Ат мындай көрүнгөнү менен өтө баягындай жоон. Өтө катуу, крепкий жылкы. Катуу, баягындай териси калың жылкы окшойт жаныбар, а. Удар нерсе да. Моюндары дагы бир жоон моюнго мындай бычымдуу. Бул Средний Азиянын любой тобуна, любой жыйынына, кудай кааласа, жарайт. Кудай кааласа. Уят кылбайт. Ишеничтүү жылкы, кыргыз жылкынын тазасы, сур коён линияга кирет бунун линиясы. Сур коён линия, линиялуу. Линиялуу, тектүү. Тектүү, мындай эме дең, э? Ооба. Ошондо кыргыз жылкынын тазалары ошолор. Тазалары ушулар мына. Жалал Абадтан чыккан, а? Жалал Абадтан чыккан. Мына кабактарыны, баштарыны тартайлы. Кабагында бир чымчым эти жок. Таза карабайыр, таза кыргыз жылкы ушулар болот. Бою канча чыгат эми аттын? Бою 1.55тин плюс. 1.55тен өтө, 60. Өзү жетпейт. Сур коёндун линиясы негизи ошондой, 1.60тын тегереги. Болот негизи. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкынын негизи ошондой болот. Эч кандай аргыны жок, таза. Аргыны жок, тазалары ушулар. Туяктары таза, төрт. Туяктары таза, төрт таягы. Чатка аягын, торусун, барчытын, кабыргасын, курсак, белин. Карчыга, кабырга, сору, сан көч тең. Сан көчтөн. Төп келет. Төп келет. Ат багылдуулугу кандай болду эми, Жеңиш ака, айтсаңыз? Ат саратан жемин жеди. Саратан жемине тойду. Саратан жемине тойду, кудай кааласа. Муну азыр минип чаап көрсөтөбүз, кандай кылабыз? Жок, буну минип чаап көрсөтпөйм. Буну ушундай кепилдик менен берем. Кепилдик менен, гарантия менен. Гарантия менен берем. Ушул сенин видеоңду сохранить этип алсын. Если ат жарабаса, сен өзүң күбөсүң. Расул, Жеңиш ака болбогон атты чыгарып, менин каналымы булгап коюпсуң деп, сен өзүң ортого турсаң дагы күлбөйсүң. Атты бычымын өзүңүздөр көрүңүздөр. Өзүңүздөр мына чаткаяктарын байкаңыздар. Мына көрүңүздөр, кепилдиги менен, гарантиясы менен деп айтылды. Дагы азыр суроолорду берели. Тээп тиштебейби, үйүргө коюлган бекен? Жок, үйүргө коюлган эмес. Мурунан бери ушул курукта бул. Курук отто. Курук отто. Көккө чыкпайт. Көккө чыкпай, кук азыкта. Кук азык. Ошондо азыр чабып баягындай көрсөтүп бересиз? Жок, чабып айнытам, атты бузабыз. Чабып көрсөтпөйм. Только азыр асылып атат. Эми асылып атат. Эми асылып 3-4 күн болду, асылып, сууга салып, мына бүгүн буттарын такалатып келдим, мына такалар жаңы. Багуудан эми чыгып, эми жаңы такалаттыңыз. Эми чыгып, эми жаңы такалаттым. Эми бастырса болот буюрса. Эми мына салкындатып, ошон үчүн сени да салкынга чакырдым да, күндүн табы кеткенде кел, Расул. Салкында чыгарылыш жасайбыз дегеним ошодон. Буга эми эмне деп кайманат койгон сөзүңүз? Бунун кайманаты ошо сур коён. Анан баягы сиз саяпкер катары ушул жерде дагы саяпкерлерден дагы эме болсун деп атат да. Өзбекстанда мындай кичине кеңештер, сөздөр болсун, чыгарылыштар болсун дейт. Саяпкер катары мындай атты багылгандан кийин кандай кылыш керек, кичине көрүүчүлөргө айтып койбойсузбу? Короче, ат багуудан чыккандан кийин биринчи асыш керек аттычы. Асыш керек. 20 күн жок дегенде, болбосо бир ай асыш керек. Түн ашырып. Түн, таң ашырып, түн ашырып. 2 саат, 2 сааттан баштап, ошентип секин секин улап улап таң ашырып, ошентип анан немесине келтириш керек. Ошондо баягындай ат бузулбайт тең, Ат бузулбайт. Майын катырыш үчүн азмаз күндүн табы кайтканда суу кечтирип, мына казыдан суу кечтирип неме кылыш керек. Казыны катырып, секин секинден ошентип суутун келтириш керек да. Буну азыр көбү билбей эле семиз атты ысыкта жай саратанда чапкылап, ана мына кылып реклама кылып атат. Ол реклама кылганы менен наркы барган ээсине ат бузулуп барат да. Жакшы баягындай ниет менен ат алат тең, Алган адам ниет менен барган адамга ат бузулуп барса, бир жыл мээнети текке кетет. Ат май бүтүп калат. Азысы айрылат. Анда кайтарың, бул мына өзүңүздөр уктуңуздар, айтылуу Жалал Абад жергесинен чыккан таза кандуу кыргыз жылкы, кадимки эле сур коёндун линиясынан деп айтылды. Түз баягындай доказательство эме кылып бересиз алган жериңизди, мындай кызыккан болсо. Доказательство менен алганмын. Алган видеолорум бар, сага жүктөп коем. Кааласаң, эфирге коюп коесуң ошолорду. Аттын эми улагы кандай болду? Улагы, үйүрү тууралуу. Үйүргө коюн элек ат. Былтыр балдар ошол жаңа сыйында чабышкан. Кудай кааласа, көп жыйынтыктарга жеткен экен. Жаңа сыйында. Жаңа сыйында. Жаңы чабар убагында. Жаңы чабар убагында. Анан быйыл жакшы ниетте саратан жемин жедирип, улакка чабам дегенде акча зарык. Керек болсо терек жыгылат болуп, керекке терек жарайт болуп, ошентип сатылып аткан жери бул аттын. Сатылып аткан жери сатууга чыкты. Ошого сатууга чыкты. Эми мунун баасы айтылабы? Баасы айтылат. Баасын айтыңанда. Баасын эми мына сомго коем, 600 миң сом. 600 миң сом. Ооба. Сурай берет. Сурай берет, кеми бар. Тегини, түгүнү, линиясыны сурап ала берет. Өзүм далилдеп, кимден келген, кимден чыкканына чейин далилдеп берем. Кайсы короодон чыккан, Жалал Абадтын каеринен чыккан дең? Ооба, ошону дагы немеси бар, видеолору. Сур коён кайсы линиядан чыккан, кимдин үйүнөн чыккан, кайсы аксакал багып таптаган, полный видеолору бар. Тарым улуттук спорт тарткан иним чыгарган. Ошол чыгарылышты жөнөтүп коем. Болсо кой, мынабу чет элден көргөндөр көрүп, Өзбекстан, Казакстан көрүп билип алса болот. Номерлерди айтып атың эми. +996. +996. 555. 555 менен. 89 52 82. 89 52 82. Анда Жеңиш ака, соодаңызды берсин. Биз чыгарылышты жыйынтыктадык, туугандар. Кадимки сур коёндун линиясы болду эфирде. Саламатта калыңыздар, туугандар.